Министрге бир сөз кошумча айтайын. Чыныгы күйгөн боорукер киши ким, билесизби? Ким акыретиңизге күйсө, ошол сиздин дүйнөңүзгө күйөт. Калганы баардыгы жалган. Чын айтып коеюн, сиз бирөөнүн акыретине күйсөңүзчү, аялыңыздын акыретине күйөсүзбү? Чыныгы күйгөн сиз ата энеңиздин, туугандарыңыздын, достун, үммөттүн, элдин акырети эмне болот деп күйөсүзбү? Ушуну чыныгы күйгөн деп атайын. Булардын дүйнөсү эмне? Жок, калп эле андай күйө арман болот. Түбөлүктүү акыретине күйөйлү. Бул дүйнөдө ким келип, ким кеткен эмес, макулбу? Менмин дегендер келип кетип калды. Бизден кыйындар жердин алдында, тууган, ишенип коюңуз. Бизден акылдуулар, бизден күчтүүлөр, бизден байлар, бизден сулуулар жердин алдында, биз басып жүргөн жердин алдында. Эч ким келе калбайт. Ошон үчүн биз булардын акыретин ойлойлу, түбөлүктүү акыретин. 60-70 жыл бул түш, не жөн эле бир уйку менен тургандай эле болот. Ошон түбөлүктүү акырет, эч качан бүтпөгөн акырет. Ошол жагынан, иншалла, күйгөн адам бул дүйнөсүнө дагы күйөт. Ошон үчүн туугандарга, өзгөчө жакындарга айтып коелу, өзүбүз биринчи амал кылайлы. Мен силерге бир сөз кошумча айтайын.